Adam kaçan kıynalat, adam bürödü dura, bürögü jetem dep oylagonda. Bul dünyada hiç kaçan bürödü erişibegile, bürödü dura bagıla. Har bir adam taqdiri başkaça, har başkaça. Bardығы birдей бола албайды. Бирөөгө жеткенге сен жете албайсың. Түшүнүңөрбү? Алла Таала ар кимге ар кылдуу рызык берген, ар тараптан берген. Ошон үчүн ар ким өзүнүн рызкысына разы болсун, ошого разы болуп жашай бергиле. Мына ушуну Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өтө чырайлуу кылып айткан, дүйнөдө жашаганда эмне кыл деген, өзүңдүн астыңдагыларды караган деген. Өзүңдүн астыңдан карасаң, Аллахтын неаматтары көрүнөт. Үстүңдү карай берсең, сага эчтеке көрүнбөйт. Ошон үчүн байларды карап жашап эмес, астындагыларды карап жашаш керек. Ошондо Алла Тааланын неаматы көрүнөт. Анда жок неаматтар сенде бар да. Көрөсүң, алхамдулилла, бунун үйү жок экен, менде 2 комнат үйүм бар дейсиң. Бул жөө жүрөт экен, менин кичинекей болсо да машинам бар дейсиң. Туурабы? Бунун бут кийими жок экен, менин бут кийимим бар экен дейсиң. Ошон үчүн ар дайым жашоонун тартиби дүйнөдө өзүңдүн астын карап жаша. Ошондо Аллага шүгүр кыласың. Ошондо Аллахтын неаматтары көрүнөт. Байларды карай берсең, кыйналасың. Сен эң кымбат нерсе алсаң дагы бир бай келет дагы андан кымбатыраак нерсе алып коет. Жакшыраак нерсе алып коюшу мүмкүн. Ага жетемин деп эле кыйнала бересиң, Аллага шүгүр кылбайсың. Шүгүргө товфик болбойт. Ал эми динге келгенде тескериси. Динде жарыш кыла деген. Ва фи залика фальятанафасил мутанафисун. Жарыш кыла деген. Ошон үчүн мына адам 5 вак намаз окуйт, закетин берет, хажыга барат, умрага барат, даватка чыгат, сабагын берет, ашка кылат деп, ушундай кыламын деп аракет кылса, бул жарыш. Буну гыпта деп айтылат, бул жайыз. Буну намаз окубайт, мен да окубайм деген болбойт анда. Же бул жумага эле барат, мен айткыла барып коем десе болбойт. Түшүнүңөрбү? Динге келгенде жарышабыз. Дүйнөгө келгенде жарышылбайт. Дүйнөдө өзүнүн астын карап жашасаң, Алла Таалам жашоо жеңил кылат. Шарият эмне үчүн берген Алла Таалам? Бул дүйнөнү жакшы кылыш үчүн, ахирет жакшы кылыш үчүн. Ушул тартип менен жашасак, иншалла, бул дүйнөбүз дагы бейиш, ахирет дагы бейиш. Эч качан бирөөдү карап кыйналбагыла. Мейлиби?